Мына биз парламентке карала турган диний маселелер боюнча мыйзамдын тегерегинде дагы коомдо ар кандай талкуулар болуп атат. Урматтуу депутаттар, бул мыйзам тегерегинде талкууларга да биз туура багыт берип коюшубуз керек. Дин бул өзүн мамлекеттен сырткары кармаган. Буга чейин дагы билесиздер, дин иштерине мамлекет аралашпайт. Мыйзамды да ошол дин иштери боюнча комиссия, аалымдар, ошолор жазып келишет. Ошонун негизинде көрөбүз. Ар кандай чектөөлөрдү айтып атышат, жоолукчандардын жоолугун алдырат экен, даватты токтотот экен деген эч кандай жоолукчандар алынбайт. Бул биздин салтыбызда да, динибизде да болгон. Кыз келиндерибиз, апаларыбыз жоолук кийген. Андан сырткары дават, мына ошол даваттын жардамы менен бизде өлкөдө бир топ аракечтик, баңгизат, сойкулук, бир топ терс көрүнүштөрдүн баары жоюлуп келген. Бирок баардыгы ирет менен болот, иретке салынат. Ошондуктан муну дагы ачык айтып коеюн, урматтуу депутаттар. Себеби дегенде коомдо ар кандай талкуулар болуп атат.